Саламатсызбы урматтуу көрөрман, сиздер менен Балыкчы жааматтык мультимедиалык борбору. Аты жөнүм Алихан Муратов. Бүгүн биз ардактуу кесиптердин бири мугалимдик кесип жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бизде конокту Саякбай Кырлаев атындагы номер 6-Жалпы орто билим берүү мектебинде көп жылдар бою эмгектенип, көп жылдар бою директорлук кызматты аркалаган, азыркы учурда ардактуу эс абалда жүргөн Канчайым Абдикеримовна. Канчайым эже, кош келипсиз. Рахмат. Ден соолугуңуз, иштериңиз жакшыбы? Кудайга шүгүр. Канчайым эже, алгач эле суроо мындай болсун. Айтсаңыз, ушул ардактуу кесипке кандай келип калдыңыз эле? Ким же эмне түрткү болду эле сиз ушул кесипти тандабашыңызга? Абдан жакшы суроо берип атасың. Мен ушул мугалимдик кесипти тандоому мен ата энемдин үлгүсү себеп болду деп айтсам болот. Анткени мен атам дагы, апам дагы мугалим. Атам көп жыл мектепте директор болуп жүргөн адам болчу. Ошо бала кезимден эле мектепте чоңойдум десем болот. Ата-энем менен мектепте жүрүп, ошол мугалимдик кесипти ичинен билип, ошол өзүмдү мугалимдик кесипке даярдап жүрдүм. Анткени себеби өзүмдөн кичине балдарды отургузуп алып сабак өтчүмүн. Мектепте жүргөндө, ойдом жүргөндө ошол балдарга сабак өтүп, аларды ойнотуп жүрүп, анан мектепти бүткөндөн кийин мен кесип тандоодо кыйналган жокмун. Мугалим болом деп Кыргыз мамлекеттик университетинин физика факультетине тапшырдым. Мектепти 1971 жылы аяктадым. Ийгиликтүү аяктап 71 жылы эле ошол Кыргыз мамлекеттик университетинин физика факультетине тапшырып, аны 76 жылы бүттүм. 76 жылы бүтүп, ошондон бери мугалимдик кесипти аркалап жүрдүм. 2019 жылга чейин. 2019 жылдан бери ардактуу эс алуудамын. Анын ичинен ушул Каралаев мектебине мектеп ачылганда биринчи физик мугалим болуп келгем. Мектеп 1980 жылы 10 ноябрда ачылган. Ошондо ушул мектептин биринчи физиги мен болчумун. Бул мектеп ачылган кезде параллель класстар дегенибиз орус жана кыргыз класстары бар болчу. Мен кыргыз класстарына мугалим болуп келдим. Андан кийин Балыкчы шаардык билим берүү бөлүмүндө усулкана деген бар болчу. Ошол усулканага методист болдум. 1986 жылдары ошол усулкананын жетекчиси болуп, 1998 жылга чейин иштедим. Метод кабинеттин заведующий деп койчу. Андан 98 жылдан баштап ошол мектепке директор болуп келип, 20 жылдан ашык мектептин директору болдум. Андан кийин азыр эс алууга чыгып, эс алып жатам. Жакшы. Айтып жатпайсызбы, 76-жылы мен ошо окуу жайды бүтүп, анан мугалим болуп иштеп баштагам деп. Анан ошо мугалимдик кесипке алгач келип, ошо биринчи күнүңүз эсиңиздеби, мугалим болгон биринчи күнүңүз? Биринчи мен Бөкөнбаев мектебине 76 жылы бүтүп келгенде мектепке сабакка кирген учурда, ал кезде негедир бүтүрүүчү класстын балдары чоң көрүнчү, азыркы балдарга салыштырмалуу. Менден чоң балдар бар болчу. Анан бирок ошол балдар менен тил табышып, азыр ошол балдар кезиккенде почти мен менен эле катарлаш болуп калышыптыр. Эжей деп учурашып калышат. Ошол Баканбаев мектебинде ишимди баштадым. Андан кийин ушул
Каралаев мектеби ачылганда жаңы мектеп болуп ушул мектепке келдим. Рахмат. Качайым Абдыкеримовна, сиз ушул мектепте 20 жылдан ашуун директор кызматта аркалган экенсиз. Анан ушу сиз директор болуп жүргөндө мектепте кандай жетишкендиктер болду эле? Сиз кандай жетишкендиктерге жетиштиңиз эле? Ошол тажрыйбада өзүңүзгө кандай жаңы нерселерди алып алдыңыз? Ошол жөнүндө айта кетсеңиз. Мен бул мектепке 1998 жылы директор болуп келдим. Ал катаал мезгилден учуру болчу. Жетишпестиктер, ушул мектептин ремонту аябай начар калды эле. Бул мен мектепке келгенде эң биринчи 98 жылдын 7 сентябрында директор болуп келдим. Ушул 98 жылдын мугалимдер майрамына чейин ушул мектептин ремонтун колго алып жетишпей калган жерлерин сыртынан бери аттатып, анан мугалимдер күнүн тоссок деп чоң аракет кылып, ошол максатыма жетип, ремонтун жасатып, сыртын аттатып, анан аппак мектеп деп ошо учурдагы мугалимдер сүйүнүп мугалимдер күнүн тосконбуз. Андан кийинки учурларда деле ушул мектептин каражаттары жетишсиз болчу. Мектепке каражат негизинен бөлүнбөй калган учур болчу. Ошол себептен мен проекттерди жаза баштадым. Проекттерди жазып, ал кезде эл аралык уюмдар менен иштегенге өттүм мен. Сорос фонду деген бар болчу. Мерсика деген уюм бар болчу. Акселс деген уюмдар бар эле. Ошол эл аралык уюмдарга тынымсыз проекттерди жазып, ошол проекттерим өтүп, грант алып, анан ушул мектепти кем карыштарын толуктаганга жетише алдым. Ошол кем карыштар кайсылар эле? Бул мектептин эшик терезелери аябай начар абалда болчу. Менин эсимде ушул эшик терезелердин начарлыгынан областтык бийликтер текшерүүгө келип, мени жумуштан ала турган болду. Ошо терезе эшиктеринин абалынын начарлыгынан. Же берген каражаттары жок, бирок ошону оңдошуң керек деп. Анан проект жазып, ушул эшик терезелерди пластика алмаштырууга грант утуп алып, аны оңдодук. Чатыры жок, ал кезде мягкая кровля деп койчу. Мягкая кровлясынан жыртылып, оңдолбогондуктан жаан агып, 3-чү этаждан аккан жаан 1-чи этажга чейин түшүп, санэпстанция келип, бул мектепте окууга мүмкүн эмес деген чечим чыгарып кетишкен. Анан ага аракет кылып Мерсико деген уюмга проект жаздым. Проектин утуп, грант алып, чатырын оңдодук. Ошол кездеги кыйынчылыктар, ал кезде азыркыдай курулуш материалдары кенен эмес болчу. Ушул Балыкчы шаарында тактай тартыштыгынан барып, үйлөрдөн талдарды кыйдырып, анан ошолорду алып барып пилорамадан тилдирип, анан эски имараттарды бузуп алгыла деп мэриядан беришти. Ушул мугалим жамаат менен барып, мугалимдер кадимкидей ошол имараттарды бузуп, жыгаштарын алып, анан мектептин чатырын жапканбыз.
Андан кийин полдору линолеумдары өтө жыртылып калгандыктан, айласыз болуп калгандыктан дагы проект жаздым Мексика уюмуна. Ал проекттин дагы өтүп, грант алып, ушул мектептин полдорун алмаштырдым. Андан кийин мебелдерибиз, мен ушул мектепке директор болуп келгенде балдар отуруп окуй турган парталар жетишсиздигинен, бул 4-чү мектеп гимназия деп атпайбы, ошондо Зора Исаевна директор болчу. Ошол эжеге бардым. Эже момундай акыбалда болуп атабыз, биздин балдар отуруп окуй турган парта жетишсиз деп. Анан эже алардан списывать этип деп коет, уже жаңы мебель алганда эски парталардын складка чыгарып койгон экен. Ошол парталарды алып келип, анан жетишпеген немелерди толуктап, эмеректерди ошентип окуп атканбыз. Анан ага дагы проект жаздым, мебель алдык. Боорекил 1-чи этаждагы эмеректердин баарын башталгыч класска деп толук алмаштырып чыктым. Андан кийин столовый деп койчубуз, ашкана. Ашкананы иштебей калгандыктан бүт таланып толонуп кеткен экен, эчтеке калбай. Буга дагы проект жаздым. Андан да грант утуп, ашкананын толук ремонтун, мебелдерин толук алып, ашкананы иретке келтирип алдык. Андан тышкары Моурекил метод кабинеттеги мебелдин баардыгын тең ошол проекттин негизинде проект жазып, муну дагы утуп, мына ушул метод кабинеттин толук бүт мебелдерин жаңыртып чыкты. Андан кийин Саякбай Каралаевдин 120 жылдыгы болот деп даярдана баштадык. Ушул мектептин аты Саякбай Каралаев деп жаткандыктан музей уюштурсак деп бул жергиликтүү бийликтерге кайрылсам, бизде андай каражат жок деди. Анан бул Кумтөргө кайрылдым. Кумтөргө проект жазып, ал дагы өтүп кетти дагы. Ушул Саякбай Каралаевдин 120 жылдыгына заманбап музей жасадык. Бул дагы жалаң эле биздин шаарда эмес, республиканын мектептеринде мындай музей жок деп ошол келген коноктор айтышты. Аябай жакшы музей болгон экен деп. Ошентип бул материалдык техникалык базаны чыңдоо боюнча көп эмгектер жумшалды. Андан тышкары билим сапатын жогорулатууга дагы көп аракет жасадым. Билим сапатын жогорулатууга мен кандай аракеттер жасадым? Биринчиден, ушул балдарыбыз гуманитардык багытка көбүрөөк кызыгат экен билдим. Анан волонтерлорду алганга аракет кылдым. Америкадан волонтерлорду алып, англис тилин волонтерлор окутту. Турциядан келген волонтерлор түрк тилин киргизип, түрк тилин үйрөнө баштадык. Кытай тилин окудук. Ошентип отуруп, бул мектебибизди кандайдыр бир азыркы учурда экологиянын начарлыгы, тамак аштын жетишсиздигинен окуучуларыбыз көп ооруй тургандыгын байкадым дагы. Валеология деген багытты тандап алдык. Биринчи ушул валеологиялык мектеп деп жергиликтүү бийликтерге кайрылып, валеолог деген штат аштырып, кадимкидей валеология боюнча сабак өтө баштадык. Бул валеология деген
медицина ооруп калгандан кийин жардам берүүчү илим болсо, бул валиология оорунун алдын алуу боюнча илим. Дени сак окуучуларды тарбиялаш үчүн биздин мектеп ошол учурда мындай девиздин алдында иштей баштадык. Бизге керек таза дил жана ден соолук, адеп менен билим керек төп болуп деген девиз менен иштей баштадык. Муну 5 жыл иштегенден кийин областтык билим берүү башкармалыгы, шаардык билим берүү башкармалыгы ушул экспериментти жактырышты дагы. Мектепке валиологиялык мектеп деген статус беришти. Валиологиялык мектеп деген статус менен 5 жыл иштедик дагы. Андан кийин мектепти гуманитардык багыттагы лицей мектебине өткөрүүгө аракет кылып, ошол лицей мектебине өттүк. Ошол учурда биздин балдар англис тили боюнча эң мыкты көрсөткүчтөрдү көрсөтүп жатышты. Олимпиадаларда, шаардык олимпиадаларда, областтык олимпиадаларда. Андан тышкары биздин мектеп конкурска катышты. 2013 жылы инновациялык мектептердин конкурсуна катышып, шаарда 1-чи орунду алдык, областта да 1-чи орунду алдык, анан республикада 1-чи орунду алдык. Бул деген биз үчүн өтө чоң жетишкендик деп ойлойм. Анткени себеби ушул республикадагы инновациялык мыкты мектептер менен тең тайлашып, ошол учурда биз 1-чи орунду жеңгенге жетиштик. Ошол эле учурда биздин мугалимдер дагы ар дайым конкурстарда 1-чи жана баш байгени багындырып келишти. Бул республикадан баш байгени биздин англис тил мугалимибиз Калыбек деген мугалимибиз баш байгени жеңип келди. Ал эми бул областта, шаарда жыл сайын конкурстарга катышып, биздин мугалимдер эч убакта жеңбей калган учур болгон эмес. Бардык учурда жеңүүчүлөр болуп келишкен. Демек, ушундай жетишкендиктер менен иши кылып, жүзүм жер карабай директорлукты аткардым деп ойлойм. Чоң рахмат. Биз чынында биз да ушундай ойдобуз. Канчайым айым айтсаңыз, ушул жогоруда айтпадыңызбы? Мугалимдин деңгээли, статусу дагы бир төмөн түшүп калган учурлар да болгон, кыйын учурлар мугалимдер үчүн. Сиз ошол учурларды көргөн адамсыз. Анан ушундай кыйын учурларда негизи эле ар бир кесиптин өзүнүн түйшүктөрү, өзүнүн кыйынчылыктары болот эмеспи? Ушундай кыйын учурларда ушундай чыгууга эмне жардам берет сизге? Азыркы бизди көрүп жаткан келечектеги мугалимдер, келечектеги педагогдорго өзүңүздүн тажрыйбаңызга таянып кандай кеңеш бере аласыз? Мен ар дайым окуучуларыма дагы, мугалимдериме дагы мындай кеңеш берип келем. Аракетиңерден жазбагыла. Аракетиңерден жазбагыла деп мен ар дайым жыл сайын бүтүрүүчүлөрүмө бир уламышты айтып берчүмүн. Бир боз үйдө 2 чычкан чанаштагы сүткө түшүп калыптыр. Анан сүткө түшүп калганда бирөө бул чанаштан чыкпайм да мен өлөт деген ушу турбайбы деп тынч жатып калат. А бирөө ойлойт, жок, мен бул жерден чыгышым керек, ушул чанаштагы сүттөн чыгышым керек деп аракет этип, аракет жасап, тырбалаңдай берет. Берки жанындагы чычкан уже өлүп калды. А берки экинчи чычкан, жок, мен бул чанаштан чыгышым керек деп аракетин токтотпой, буту колу менен иштей берип, баягы сүттү чалып отуруп май кылып. Май болуп баягы сүт катып
чычкан секирип чыгып кеткен экен. Демек, аракетти эч убакта токтотпош керек. Эч убакта ой бүттү да ушу менен болду деп койбой, кандай кыйынчылык болсо дагы аракет кылсаң берекет деген сөз бекеринен эмес. Аракет кыла бер. Аракеттин акыбетін көрүүгө болот. Мугалимдер деле ошол учурунда кыйынчылыкка кездешип калган болсо, аракетин токтотпош керек деп. Мен ушул каарлык сөзүм балдарга дагы, мугалимдерге дагы эч убакта аракетиңерден жазбагыла деп айтып келем. Ушул директорлук кызматта иштеп турган учурда республикадан тышкары мурунку союздун мамлекеттердин арасында конкурс, USAID конкурс уюштуруп калды. Бул 2005 жылы. Директорлор арасында конкурска катышып, ошондо мен жеңүүчү болуп, ал конкурста жеңген директор бир айга Америкага билимин өркүндөтүү, повышение квалификацияда билимин өркүндөтүүгө жолдомо алчу. Бир республикадан бир гана директор барат. Ошол учурда 2005 жылы Кыргызстандан мен, Армениядан, Азербайжандан, Грузиядан, Казакстандан, Өзбекстандан болгон жок, Каракалпакстандан болуп, ушул как раз революция учурунда биз Америкада болуп калдык. Анткени 22 мартта биз 2005 жылы Америкада болдук. Ошол учурда кыргыздар ушундай калк экен, жакпаган бийлигин алып салат экен деп ошол туш-туштан келген адамдардын баары тең кыргыз деген ушундайбы деп менден сурап неме кылып жатышты да, таң калып жатышты. Ошол учурда бир ай Америкада болдук. Вашингтондун өзүндө болдук. Андан тышкары бизде кадимкидей демократия сабактары деген өңдүү билимин өркүндөтүү курстарында окутуп жатты. Ошол жалаң эле окуу менен эмес, бизге Американын 14 шаарын көрсөттү. Ошол учурда Канадага чейин алып барды, индеецтердин жанагы алачыктарына чейин алып барып көрсөттү. Андан кийин 2008 жылда конкурс болуп калды. 3 жылдан кийин 2008 жылы дагы катышып көрөйүнчү деп катышсам дагы утуп кеттим. Бирок 2008 жылы Акселс уюштурду. 2005 жылы USAID уюштурган. Анан 2008 жылы дагы Америкага барып келдим. Ал 2008 жылы мындай деген темада конкурс болчу. Профессионал аялдар деген, негизинен аялдар, ар кайсы тармакта иштеген аялдардын арасында конкурс болду. Анан ошол учурда биз Америкага барганда врачтар барды, бул диний уюмдарда аялдар барды. Демек, профессионал ар бир тармакта өзүнүн кызматын жакшы өздөштүргөн аялдар деген сыяктуу конкурс болду дагы. Ошондон дагы жеңип 2008 жылдагы Америкага барып келдим. 2 жолу ошол конкурстан жеңип путевка менен Америкага барып бүт чыгымдардын баарын тең ошол конкурс өткөргөн тарап каржылап
ошондой жерлерди көрүп келдим. Жакшы экен. Канча эмече айтсаңыз, бардык эле ар бир эле инсан сөзсүз түрдө мугалимден таалим тарбия алган. Жөнөкөй эле кызматкерден президентке чейин өзүнүн биринчи мугалимин билет болуш керек деп ойлойм. Сиз өзүңүздүн мугалимиңиз эсиңизде барбы? Биринчи алгач таалим тарбия алган, сиздей мыкты инсанды тарбия алган биринчи мугалимиңиз жөнүндө айта кетсеңиз. Биринчи мугалимим менин өзүмдүн атам. Ата мугалим болчу деп атпаймынбы? Анан ошол биринчи мугалим болду, ушул өзүмдүн атам окуткан. Биринчи 4-класска чейин. Андан кийин Чүй районундагы Карадөбө айылында Карадөбө орто мектеби деген мектепте таалим тарбия алдым. Анан менин ушул физика кесибимди тандаганыма Сагира деген эжем бар болчу. Ошол эжемден немеси төрткүсү болдуго деп ойлойм, анткени ал окуу жайды жаңы бүтүп келген эжей болчу. Ошол жаңы бүтүп келген эжей ошо биздин айылга өтө бир жаңылыктарды киргизгиси келип, кружокторду уюштуруп, жаңы жылды тосууда, жаңы жылга бир эки ай калганда эле класстарга кирип алып, терезелердин баарын караңгылап алып, анан ар бир класс өзүнчө даярданып, конкурс уюштуруп, ошол жаңылыктарды киргизген эже болчу. Анан вальсти да ошол эжем ошол мектептен бизди эми силер чоңоюп калдыңар, бийлегенде билишиңер керек деп вальс бийлетип, үйрөтүп, ушундай жаңылыктарды алып келгенге аракет кылган эже болчу. Ошонун үлгүсүнөн ошондой эже болгум келип ушул физика факультетине тапшырган болчу. Жакшы. Эми кийинки суроо мындай болсун. Мугалим, сиз өзүңүз жакшы билесиз, сиз мугалим деген сөздү кандай түшүнөсүз? Негизи мугалимдик кесип эмне? Мугалим сиз үчүн ким жана эмне? Мугалим мен үчүн бардык адамга үлгү болуучу адам деп эсептейм. Бул мугалим бардык жерде, коомдо, үйдө башка адамдардан өзгөчөлөнүп туруш керек деп мен өзүм эсептейм. Анткени ошол мугалимди карап коом түздөнүп, адамдар түздөнүп, окуучулар түздөнүп, адамдын жакшы сапаттарын көрсөткөнгө аракет кылыш керек деп ойлойм да мугалимди. Анткени себеби башынан эле мугалим деген устат деген сөздөр менен айкалышып турган кесип эмеспи. Ошондуктан бул мугалим эч убакта өзүнүн аброюн түшүрбөгөнгө аракет кылыш керек. Сиз мугалимдик кесипти тандоо менен өзүңүздүн ишиңизден тышкары өзүңүздүн жеке жашооңузда мугалимдик кесиптин жардымы кандай тийди? Кандай пайдасы? Өзүңүздүн жеке жашоосуңузда эмнелерди алдыңыз мугалимдик кесиптин аркасы менен? Бул мугалимдик кесип ардактуу деп айтканды мен өзүмдүн турмушумда көп эле кезиктирип атам. Анткени себеби кайсыл жерде болбосо да жок дегенде бир окуучум кездешет. Учурашып, ой эже кандай жүрөсүз деп койгон эле мугалимдер үчүн чоң өзүнчө сый болуп эсептелет. Андан тышкары ошол мугалимди бардык жерде эле сыйлай болуш керек. Мен ошондой сезем, анткени мага ошондой мамилелерди туюп, коомдук жерлерде, мекемелерде барганда сөзсүз түрдө сый урмат көрсөтөт. Мен ошол жагынан ошол мугалимдик кесиптин сыймыктуу, сыйлыктуу экендигин ар дайым сезип келем.
Чоң рахмат. Методикалык ишти аналитикалык диагностоо жолу менен уюштуруп, мугалимдердин кесиптик чеберчилигин арттыруу менен билим сапатын жогорулатууда кошкон салым үчүн 1991-жылы Кыргыз Республикасынын Билим берүү министрлигинин ардак грамотасы, 1992-жылы Кыргыз Республикасынын элге билим берүүсүнүн отличниги сыйлыктарга ээ болгон. Ушуну менен биздин ардактуу кесипке арналган өмүр аттуу репортажыбыз да соңуна келип жетти. Сиздер менен болгон Алихан Муратов, балыкчы жамааттык мультимедиалык борбору. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканга чейин сак саламатта туруңуздар.